Садыр Жапаров менен Ташиевдин пикири бири-бирине каршы келип жатат. Мындай билдирүүнү абактагы саясий туткундар жасашты. Кыргызстанда бензин кымбаттайт. Берүүдө ушул жана башкаларды кеп кылабыз, амансызбы? 1-июндан 2-июнга караган түнү Ош шаарынын Озгур айылында жол кырсыгы катталып 3 өспүрүм каза болду. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, айдоочу Honda Fit үлгүсүндөгү автоунааны башкара албай жол боюндагы каналга түшүп кеткен. Натыйжада кырсыктан айдоочу жана 2 жүргүнчү каза болду. Алар 2008-жылы туулган 9-класстын 2 окуучусу жана 2006-жылы туулган 11-класстын бүтүрүүчүсү болгон. Ош облусунда огдарлар жана жардыргыч заттар сакталган жашыруун жай табылдан, бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалым болгондой, 30 майда Өзгөн шаарынын четинде 8 граната 160-тан ашуун ок табылган. Учурда жашырылган огдарлар боюнча тешелүү экспертизалар дайындалып, буга тиешеси бар адамдарды аныктоо уланууда. Нефти трейдерлер ассоциациясы күйүүчү майлоочу май рыногунда баанын кымбаттай турганын билдирди. Ассоциация мунун себебин дүйнөлүк рынокта мунайдын баасы кымбаттап баратканы менен түшүндүрөт. Учурда Кыргызстандын аймагында бензиндин А95 үлгүсү 59 сомдон 63 сомго чейин сатылууда. А92-чи үлгү 53 сомдон 57 сомго чейин, ал эми дизелдин баасы айрым жерлерде 67-68 сомдон болуп, кээ бир жерлерде 74-75 сом деп көрсөтүлүп турат. Абактагы Кемпровод ишинин фигуранттары кезектеги билдирүүсүн жасашты. Алар президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин билдирүүлөрү бири-бирине карама-каршы болуп, бири-бирин саясий аренадан жана күрөштөн сүрүп чыгуу аракети башталганын билдиришти. Андыктан саясий туткундар жарандарды чагымчылдыктан сак болууга чакырды. Урматтуу мекендештер, Кыргыз Республиканын президенти Садыр Жапаров менен вице-премьер күч түзүмдөрүн жетектеген УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин коррупция менен күрөшү өлкөдө укук тартибин жана мыйзамдуулукту камсыздоо боюнча жасаган акыркы билдирүүлөрү мааниси жана мазмуну боюнча карама-каршы келип, бирин-бири саясий аренадан жана күрөштөн сүрүп чыгууга багытталган. Ушул менен 2021 жылы апрелде конституциялык реформа киргизген, башкаруу формасы жана системасы туңгуюкта калып, өзүн толук төгүндөгөнүн билдирет. Коомдук жашоо турмушундагы саясий оюндар экономиканы башкаруудасы, баш аламандык кадр саясатынын талкаланышы бардык деңгээлдеги аткаминерлердин элдик социалдык көйгөйлөрдү чечүүдөгү жоопкерсиздиги жарандардын укуктарын, эркиндиктерин басмырлоо тебелеп тепсөө коркунучтуу чекке жетип улана берсе мамлекет талкануунун жарандык кагылыштын алдына келерин айгинелейт. Тышкы жана ички саясаттарда стратегиялык максаттарга жетүүдөгү алешемдиктер, экономикалык долбоорлорду аткаруу дагы каталар адамдардын өлүмдөрү, жаракаттары менен коштошуп эбегейсиз өлчөмдө зыяндарды алып келген чек арадагы жаңжалдар достордун мамлекетти жана коомдук башкарууда толук жөндөмсүз экенин көрсөттү. Урматтуу мекендештер, биз элдин тагдыры, мамлекеттин келечеги баалуу жана маанилүү болгон ар бир жаранга кайрылабыз, сак бололу. Саясий көз боемочулукка, алдамчылыкка жана чагымчылыкка жол бербейли. Кемпровод иши менен дээрлик 8 айдан бери абакта 15 ашуун саясатчы активисттер кармалып отурат. Алардын жактоочулары тергөө аяктап калганын маалымдашты. Айтымдарында тергөө боюнча саясий туткундардын укугу бузулуп жатат. Ошондой эле аларга коюлуп жаткан айыптар далилденген жок. Бийлик муну жашыруу максатында ишти жашыруун жүргүзүп, жактоочулардын дагы укугун чектеп жатканын айтышууда. Ал эми Кемпровод деп аталып калган кылмыш иши саясий гана негизде экенин бир нече саясатчы, депутаттар жана эксперттер айтып келишет. Кемпровод маселеси бул саясий иш, эч кандай бирде состав преступления жок. Бунун баардыгы саясий иш. Анткени мен өзүм бул кызматтарда иштегем, бүгүнкү күндөгү жана тергөөчүлөр, ушунун баарын аппаратка офицерлердин баардыгы менин кол астымда иштеген. Мен бул жагдайды жакшы эле билем, бирок мен алардын ордунда болсом, мен Кемпровод маселеси боюнча иш козгомок эмесмин. Бул просто саясий маселе болуп калды. Бул кимге жаман болду? Биринчиден президентке жаман, бул көп айтыла турган сөз. Экинчиден Кыргызстандын имиджин булгаганы болуп калат. Кемпроводко байланыштуу мореки 30 ашык кишинин камалышы, ушунун баары тең. Албетте саясий өңгүт бар да бул жерде. Саясий өңгүт бар. Бул жерде толук түрдө мыйзамдуулуктун чегинде болуп атат деп айтуу кыйын. Формалдуу түрдө мыйзамга таянган менен
негизинен баягы ички мазмунунан алганда толук мыйзамдуу бийлик тарабынан толук мыйзамдуу аракеттер болгон жок. Ушул эле кем прават боюнча учкай оюңузду айтып кеттиңиз, бирок убагында сиз бул боюнча ачык пикириңизди билдиргениңиз жок эле? Жок, айткан, жазган, мен көп эле жаздым. Аткерден элдин пикири эң башкысы, мен жазганда ошол жердеги жашап аткан элдин пикирине ылайык чечилиш керек дегенди жазган. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн Чолпон Ата шаарында Борбордук Азия мамлекет башчылары менен Европа кеңешинин президенттеринин жолугушуусу өтөт. Ага катышуу үчүн Кыргызстанга Европа кеңешинин президенти Шарл Мишель, Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, Тажикстандын президенти Мамали Рахмон келди. Тажик президентин Чолпон Ата эл аралык аэропортунан Акылбек Жапаров тосуп алды. Буга чейин ушул эле аба майдандан Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевти тосуп алышкан. Иш чарага катышуу үчүн Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев дагы келип кондо. Аны дагы Акылбек Жапаров тосуп алды. Иш чарада саясий соода экономикалык кызматташуунун абалы жана келечек пландар талкууланат жана Борбордук Азия мамлекеттери менен Европа биримдигинин өз ара кызматташуусу боюнча пикир алмашуу болору айтылган. Кече 1 июн балдарды коргоо күнү өлкөдө өзгөчө белгиленди. Бишкектеги Ала Тоо аянтында балдар ырларын аткарган популярдуу The Billions тобунун концерти өттү. Ала Тоо аянтындагы Оюн Зоок аталган топтун элдин алдына биринчи чыгуусу болду. Аларды көрүүгө 40 миңден ашуун адам чогулду. Шаардык милиция майрам учурунда 503 бала жоголгонун билдирди. Натыйжада милиция жоголгон балдардын баарын ата-энелерине кайтарып берген. Майрамдан кийин мусорго толгон аянт талкууга алынды. Биллионстун, жаңы эле Биллионстун концерти бүттү. Анан адамдар отуруп, көрүп, калтырган таштандылары көргөндө аябай буюмдуулар жоголуп кетти. Аптаны ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, алдыдагы эс алууңуз көңүлдү өтсүн.